Барыңыздарга ассалому алейкум, кандайсыздар? Кайрадан мен Азиза Сымбат. Бүгүн биз сиздер менен өтө пайдалуу, маанилүү темада сиздер менен сүйлөшмөкчүбүз. Ошондуктан акырына чейин бул эфирди көрүңүз. Андан кийин сөзсүз түрдө ручка барак алып, эң маанилүү жактарын өздөрүңүзгө жазып алсаңыздар. Себеби дегенде бул сабакта өтө пайдалуу маалыматтар көп болот. Анда эмесе баштадык. Бүгүнкү подкасттын темасы сенде акча жок эмес, сенде энергия жок деген темада. Эмне үчүн дал ушул теманы тандап алдым? Себеби дегенде азыркы учурда көптөгөн адамдар ушу акча жоктугунан, акча тартыштыгынан кыйналып жатышат. Анан ушу биз кантип акчаны көбөйтсөк болот? Кантип биз көп акча таба алсак болот? Кээ бирлер эмне үчүн көп акча табышат, а кээ бирлер таба алышпайт? Алардын айырмасы эмнеде деген темада биз кененирээк сөз кылмакчыбыз. Бул подкасттын темасы өзү айтып аткандай, сенин акчаң жок эмес, сенин энергияң жок деп айтып аткандыктан, сенде энергия жоктуктан сенде акча жок болот. А энергия деген бул эң кымбат валюта. Эң кымбат, доллардан дагы кымбат, эң мыкты валюта бул адамдын энергиясы. Аллах Таала ар бир адамга күндө энергия берет. Бирок биз ошол энергияны туура пайдаланбагандыктын айынан биз өзүбүздүн кыял максаттарыбызды ишке ашыра албай, баягы эле туңгуюкта жүрө беребиз. Эгерде биз ошол энергиябызды ишке ашыра турган болсок, биз баардык максаттарыбызга өтө тез убакытта жана ушунчалык өтө оңой жол менен биз жете алабыз. Ар бир доордун өзүнүн валютасы бар болгон. Бир доордо акча эң баалуу валюта болуп эсептелген болсо, дагы бир доордо бийлик, кызмат өтө чоң валюта болуп саналган. Дагы бир доордо убакыт эң мыкты валюта болуп саналган болсо, ал эми азыркы доордо бул энергия. Эгерде сен энергияң болсо, сен акчаны да таба аласың, кызматка дагы илеше аласың жана ошондой эле убактыңды дагы туура башкара аласың. Эгерде сенде энергия жок болсо, сенин төшөктөн араң турасың, тургуң келбейт, адамдар менен жолуккуң келбейт, сүйлөшкүң келбейт деген нерселер ошол энергия жоктугунан пайда болот. Ошондуктан биз энергиябызды өтө туура башкарып үйрөнүшүбүз керек. Энергияны туура башкарыш үчүн сиздер энергиям кайсыл жакка кетип жатат деген суроону өзүңүздөргө бериш керек. Негизи адам баласынын энергиясы ушул 4 жакка кетет экен. Эң биринчиси бул анын денесине кетет. Денеге эмнеге кирет? Сиз туура уктабасаңыз, туура тамактанбасаңыз жана ошондой эле спорт менен машыгып кыймыл жок боло турган болсо, жакшы кан айланбаса, сиздин көп энергияңыз ошолорго кетип калат. Андан кийин экинчи нерсе бул энергияны ала турган бул жан дүйнө. Эгерде сиздин жан дүйнөңүздө өткөндү көп ойлоо, өткөндү сагынуу, өткөндөгү адамдарды кой бере албоо, негатив болуу, же болбосо коркуу, травмаларыңыз боло турган болсо, же болбосо келечекке болгон өтө көп тынчсызданууларыңыздар дагы бар боло турган болсо, анда дагы сиздин энергияңыз ошол жакка көбүрөөк кетип калганын билдирет. Андан кийин биздин энергиябыздын көп кете турган жери бул үчүнчүсү биздин үй бүлөбүз. Бул ата энебиз менен мамиле, бир туугандарыбыз менен мамиле, күйөөңүз менен мамиле, аялыңыз менен мамиле, балдарыңыз менен болгон мамиле сиздерге сиздин энергияңызды алып коет, же болбосо сизге тескерисинче шыктандырып көбүрөөк энергия берүүгө себепчи болот. Ошондуктан ушул жактагы мамилелериңиз кандай экенин дагы карашыңыз керек. Андан кийин энергияны ала турчу нерсе бул жумуш. Бул дагы сиздин жумушуңуз, азыркы иштеп жаткан жумушуңуз сизге энергия өтө көп бериши мүмкүн, же болбосо тескерисинче сиздин энергияңызды көбүрөөк алышы мүмкүн. Ошондуктан сиздер ушу энергияңыздар кайсыл тарапка куюлуп кетип атканын анализдеп өздөрүңүзгө суроо бере турган болсоңуздар, жоопту өзүңүздөр эле чыгара аласыздар. Уйкум туура эмес болсо, ооба уйкум туура эмес, тамагым туура эмес, ооба чындап эле ата энем менен мамилем жакшы эмес, күйөөм менен аялым менен мамиле жакшы эмес деген сыяктуу жооптор өзүңүздөр эле чыгат. Ошол себептен айынан ушул 4 сферада сиздин энергияңыз негативге кетип аткандыктан сиз каалагандай ийгиликтер болбойт, сиз каалагандай акча дагы болбойт. Ошондуктан биз ушул 4 сфераны эмне кылышыбыз керек экен? Баланста кармашыбыз керек экен. Баса андан кийин айта кетчү 5-нерсе бул Аллах менен мамиле. Аллах менен болгон мамиле дагы адамдын энергиясын алат, же болбосо ага тескерисинче энергия берет. Эгер сиз намаз окуйм деп жүрүп, окубай жүрө бере турган болсоңуз, сизде дайыма эмне болот? Күнөөлүү сезим болот. Ошол күнөөлүү сезим да сиздин энергияңызда. Эгерде сизде тескерисинче Аллахыңыз менен мамилеңиз жакшы боло турган болсо, анда
тескерисинче сизде энергия көбүрөөк болот. Энергиясын туура эмес пайдаланган адамдар бул бензини жок эң мыкты машина сыяктуу. Сиз элестетиңиз, Гелен-Ваген машина бар, ал ушунчалык катуу жүрөт, ушунчалык кооз, бирок анда бензин жоктугунан кийин ал жүрө албайт. Адамдарда да дал ошондой. Сизде ушунчалык жакшы билимдер бар, ушунчалык потенциал бар, ушунчалык идеялар бар, бирок сиздин энергияңыз жок болгондуктун себебинен сиз алдыга жүрө албайсыз, артка эле кете бересиз. Ошондуктан ушул 5 сферага көңүл бурушуңуздар керек. Анан сен ушул 5 сферада билим алуу аркылуу, көптөгөн практикаларды кылуу аркылуу сенде энергия пайда болот. Анан дал ошол энергияңды сен улуу максаттарыңа коротосуң. Өткөнкү подкастта ойлоп койсом эле ошондо мен үйлүү болуп каламбы? Ойлоп койсом эле менин жумушум жакшы болуп кетеби деген сыяктуу пикирлерди калтырышыптыр. Бул кандайча деген сыяктуу. Ойлоп койсоң эле аткарылган бул чындыгында бар нерсе, бул жок эмес, бирок баардык эле адамдын ниети ал каалагандай аткарыла бербейт. Ойдун күчү качан катуу иштейт? Качан сенин энергияң күчтүү болгондо иштейт. Эстетиңиз, сиздин оюңузда толтура негативдер бар. Сиздин жүрөгүңүздө негативдүү ишенимдер өтө көп. Акча ордун табылат, көп акча табыш үчүн кыйналыш керек, көп акча табыш үчүн да бир нерсе болуш керек деген сыяктуу өтө көп баардык эле ушу 5 сферада ар кандай негативный ишенимдериңер жүрөгүңөрдө орноп кала турган болсо, сиздер ашып кетсе күнүнө 1 саат эле позитивдүү ойлой алышыңыз мүмкүн. Бирок ал деле гарантия эмес да. Эгерде сиздин жүрөгүңүздө ошондой негативдер толо боло турган болсо, кантип анан сиздин ниетиңиз орундалат? Адамдын жакшы ниеттери дайым сразу орундалып кетиш үчүн анын жүрөгүндөгү ишенимдерин баардыгы таза болуш керек. Жүрөгүндөгү ишенимдердин баардыгы позитивде болуш керек. Ошондуктан сиз жүрөгүңүздөгү ишенимиңизди негативден позитивге алмаштырмайынча, сиз 1000 жакшы нерсе ойлосоңуз дагы анын аткарылышы өтө оор. Бирок аткарылат, ал сөзсүз түрдө эртелеби кечпи аткарылат жакшы ниеттериңиз. Бирок сиз каалаган тездикте болбой калышы мүмкүн да, узак жылдар кетип калышы мүмкүн. А сиз каалаган тездикте аз убакытта квантовый скачок кылыш үчүн сиз өзүңүздүн бүткүл негативдериңизден арылышыңыз керек. Демек биз билдик, жакшы ниеттер качан орундалат? Качан сенин энергияң эң мыкты болгондо. Себеби дегенде сенин энергияңа жараша сага адамдар келет, сенин энергияңа жараша сага мүмкүнчүлүктөр келет, сенин энергияңа жараша акчалар келет. Себеби дегенде адамга бир күндө 100% энергия берилген болсо, ошонун 90%ин адам өткөндү ойлоо менен өткөзүп жиберет экен. Өткөндү ойлоо менен ошол жака 90% энергиясын кетирет экен. Мисалы, сиз эртең менен ойгонгондо эле эң биринчи силерге ойлор келип баштайт. Каяктан келип баштайт? Өткөндөн келип баштайт да. Ошондуктан бул жакта өткөндү түш сыяктуу кой берүү өтө маанилүү. Себеби дегенде өткөндү кой берүү аркылуу, өткөндү ойлоо аркылуу сиз 90% энергияңызды сактап калып атасыз. Ал эми ошол 90% энергияңызды сиз өзүңүздүн максатыңызга иштетсеңиз кандай результаттар болот? Керек болсо өткөндөгү жакшы моменттерди да эстегенге болбойт. Эгерде сиз өткөнүңүздөгү жакшы моменттерди көбүрөөк эстегениңиз, бул сиздин азыркы учурчагыңыз анча эмес дегенди билдирет. А сиздин азыркы учурчагыңыз сиздин өткөнүңүздөн 100 эсе жакшы болуш керек. Сиздин учурчагыңыз өткөнүңүзгө салыштырганда 100 эсе, 1000 эсе мыкты болуш керек. Эгерде сиздин өткөнүңүз эгер сиз дайым өткөнүңүздөгү жакшы моменттер сагынып ошолорду ойлой бере турган болсоңуз, демек сиздин азыркы учурчагыңыз анча деле кызыксыз, анча деле жакшы эмес дегенди билдирет. Ошондуктан биз өткөндү кой берүү аркылуу 90% энергиябызды сактап кала алабыз. Ал эми биз ошол энергиябызды дайыма сактап туруш үчүн биз ушул нерселерди жашообузга пайдаланышыбыз керек. Биринчиси бул эч кимден эч нерсе күтпө. Себеби дегенде биз бирөөдөн күтүү аркылуу негативный энергияны өзүбүзгө иштеп алып аткенбиз да. Ушул нерсе мага жакты. Негизи мындай нерселерди кылабыз го биз, адамдарга жакшылык кылуу аркылуу анан милдетсинебиз. Же болбосо сен бирөөгө жакшылык кыласың, ал сага ошол сен каалагандай, сен ожидать эткендей сага кайра жакшылык кылбай турган болсо, сени шагың сынат дагы, болду, мен эч кимге кылбайм деп өзүңдү жеңилип калган адам сыяктуу сезесиң. Бирок Аллах Таала Куранда мага көп карыз бергиле деген. Мага көп карыз бергиле дегени бул
Аллах Таалага карыз бере турган болсок, Аллах Таала 1000 эсе сага кайтарат бул дүйнөдө жана акыретте. Бирок сөзсүз эле ошол нерсең сен жакшылык кылган адамың аркылуу кайтпайт. Мисалы, бул гүлдү мага байкем белек кылды айт майрамына карата. И ушул гүлдү мага берди. Менин маанайымды көтөрдү Аллахтын ыраазылыгы үчүн. Бирок байкем менден күтпөш керек. Кайра ага дагы мен ушундай белек берет мага дагы деп, же жакшы мамиле кылат деп. Себеби дегенде ал андай күтүп ала турган болсо, мен сөзсүз түрдө анын ожиданиясын разочарование кылам го, күтүүсүн талкалайм. Анан ошол кезде анын шагы сынып калышы мүмкүн. Анан ошол кезде сенде негативный энергиянын баары сенин артка тартып баштайт. Ал эми адам дайыма позитивде жүрүш үчүн күтүүнү токтотуш керек. Күтүүнү токтотуш үчүн биз ушул акыйкатты билишибиз керек. Сенин акчадагы энергия да, кыздар. Акчадагы энергия сенин ата-энеңе берип жаткан, бир тууганыңа жана башкаларга берип жаткан баардык 1 сом болсун баары энергия. Себеби дегенде кайсы бир энергияларыңды коротуу аркылуу сен ошолорду иштеп таптың, и ошону сен берип жатасың башкага. Бирок сен берип жаткан ар бир энергияң эч качан текке кетпейт экен. Вот эч качан текке кетпейт экен. Бирок ал энергияң сөзсүз түрдө сага 1000 эсе кайтып келет. Бирок дал ошол адам аркылуу эмес. Мисалы, байкем мени кубанткан үчүн ал акчасын, энергиясын мага берди десем болот, ушул гүл берүү аркылуу. И ал энергиясы эч жака кетпейт. Ал сөзсүз түрдө кайра өзүнө кайтып барат. Бирок сөзсүз түрдө мен аркылуу эмес, башка адамдар аркылуу барат ага. Ошондуктан берсең Аллах ыраазылыгы үчүн бер, пенденин ыраазылыгы үчүн эмес деген ушул нерсеге такалат да, энергия маселесине. Сен бирөөгө жакшылык кылганың, сен өзүңө жакшылык кылып атасың, себеби ал сөзсүз түрдө сага кайтып келет башка адамдар аркылуу, сөзсүз түрдө. Сен бирөөгө жамандык кылганың, ал дагы өзүңө кайтып келет. Сен жаман энергия чыгара турган болсоң башкага, ал сага жооп бере албай калды, сен аны урдуң, башка кылдың, алдап кеттиң, ал сага жооп бере албай калды. Сен ойлойсуң, мен жеңдим депчи, бирок жок, сен жаңылышасың. Ал жаман энергия сөзсүз түрдө жоголуп кетпейт. Ал угулуп согулуп барып башкалар аркылуу кайра сага өзүңө 1000 эсе болуп кайтып келет. Сени башка бирөө алдап кетет, сени башка бирөө сөгөт, сен андан да күчтүү, сенден күчтүү сага зулумдук кылып коюшу мүмкүн да. Ошондуктан бирөөгө кылган жакшылыгың дагы сага кайтып келет, жамандыгың да сага кайтып келет. Энергия эч качан жоголбойт. Бул исламда дагы, физикада дагы далилденген нерселер. Экинчи нерсе бул өзүңдүн вниманияңды башкаруу. Мурунку подкастта айткандай, сенин кайсыл жакта вниманияң болсо, ошол жакта сенин энергияң болот. То есть сен кайсыл жака көбүрөөк внимание кое турган болсоң, сенин энергияң ошол жака кетүү аркылуу сенин жана ошол жагың көбөйө берет. Негативде болсо негатив көбөйө берет, позитив болсо позитив көбөйө берет. Буга мисал айтсам, мисалы сен Инстаграмдан жалаң негативный согуш жөнүндө видеолорду көрүп, ошого лайк басып, ушинте бере турган болсоң, катар-катарына согуш чыга берет. Жайнап кетет, жалаң эле согуш чыга берет. Эгер сен жалаң гүлдөрдү көрүп баштасаң, кечке эле гүл чыга берет. Тамак көрүп баштасаң, кечке тамак чыга берет. Дал ошол сыяктуу биздин жашоодо дагы сен кайсыл жака көбүрөөк вниманияңды коюп, ошол жакты көп байкай бере турган болсоң, ошол нерсе жашооңо көбөйө берет да. Мисалы, мен Lexus үлгүсүнөн машина алам деп баштагандан баштап, күндө көчөдө Lexustар эле көрүнүп баштаган көзүмөчү. Себеби дегенде энергия ошондой иштейт. Ошондуктан экинчи нерсе, энергияны башкарууда биз эмне кылышыбыз керек экен? Вниманиябызды, өзүбүздүн көңүлүбүздү башкарып үйрөнүшүбүз керек. Үчүнчү нерсе бул энергияңды баалоо, сүйүү. Ооба кыздар, ооба. Себеби дегенде энергиясын баалап сүйгөн адам гана башкалар жөнүндө ушак айтпай калат. Башкалардын жашоосун туура эмес деп талкуулабай калат. Себеби дегенде ар бир ооздон чыккан сөз бул энергия. Ал эч качан текке кетпейт. Ошондуктан молдолор дагы сууга дем салат го. Ал энергия. Анан сен ар бир сен башкаларды ушактоо аркылуу, башкаларды жамандоо аркылуу, башкалардын жашоосун талкуулоо аркылуу, сага пайдасы жок эле нерселерди айтуу аркылуу сен толтур энергияң ошол жака кетип атат деген сөз. Текке жөн эле сен өзүң мындай айтканда, мисал келтирип айта турган болсом, сен кошелегиңда $1000 бар боло турган болсо, $100 ар бир адамды ушактоо аркылуу сен $100, $200 жөн эле ошол адамдарга берип атасың деген сөз го. Сен ошол нерсени осознавать этип билгенден кийин сен ар бир нерсеге энергия деп энергиялык көз карашта карап баштагандан кийин сен энергияңды аяп каласың.
энергияңды просто так адамдарга бергиң келбей баштайт. Ал энергияңды только өзүңдүн жакшы келечегиңе, жакшы нерселерге гана коротуп баштайсың. Анан сага уже адамдарды ушактоо, адамдардын артынан сүйлөө, сага керек эмес нерселерди адамдардын жашоосун талкуулоо невыгодно болуп калат. Эгерде сенде энергия болсо, сенде акча да болот, сенде мүмкүнчүлүктөр да болот, сенде ден соолук да болот, сенде жакшы мамилелер да болот. Ал эми төртүнчүсү бул өткөндү унутуу. Бизге күнүнө 9000 ой келет экен. Элестетиңиздер. Адам баласынын күнүнө бир күндө 9000 ой келет экен. Ошол 9000 ойдун 90% өткөндөн келет экен. Элестеткиле. Эртең менен ойгонгондо эле силерге ойлор келип баштайт. Каяктан келет? Өткөндөн келет. Көчөкү күнүңөн, мурунку күнүңөн, бир жыл мурунку күндөн, өткөндөн келет да. Ошондуктан өткөндү кой берүү өтө маанилүү. Өткөндү кой берүү үчүн биз жашоонун акыйкатында бардык техникаларды беребиз. Ошол техникалардан кийин силерге узак убакыт проработка кылыштын да кереги жок. Силер акыйкатын билгенден кийин эле бир күндө эле кой бере аласыздар. Качан сен өткөнүңдү кой бергенден кийин сенин фокусуң бир гана учурчакта болот. Сен учурчакта болуу аркылуу сен өзүң каалаган келечек түзө аласың. Сен жаркын келечегиң жаркын учурчактан башталат. Эч качан сен азыр учурчагыңда негатив, таарынуу, кайгыруу, өткөндү ойлоо аркылуу сен өзүң каалагандай жаркын келечек эч качан түзө албайсың. Сен жаркын келечек кааласаң, сен учурчагыңды жаркын кылышың керек. Ал эми учурчакты жаркын кылыш үчүн сен өткөнүңдү кой беришиң керек, унутушуң керек. Сен өткөнүңдү кой бергенден кийин сенин өткөнүң сенин келечегиңе эч кандай таасир бере албай калат. Түшүнүктүү? Жана ошондой адамга гана эң мыкты, берекелүү, адалынан ой, акчалар ошондо келет. Адамдын энергиясынын аздыгын же көптүгүн анын акчасына карап эле билип койсо болот. Сенин акчаң канча былык болсо, сенин энергияң ошончолук деген эле сөз. Себеби дегенде энергиясы көп адам эч качан аз акча таппайт. Адам өзүнүн энергиясына гана жараша акча табат. Ошондуктан эгерде сенин акчаң аз болсо, сенин да энергияң аз. Энергияң аз деген бул только физический абал эмес. Бул сенин жан дүйнөңдөгү абалдагы энергиянын 50%-ин алат. Сен физический кафеде эртең мененки саат 8-ден кечки саат 8-ге чейин тынбай иштеп жүрө беришиң мүмкүн, чарчабай. Бирок сен жан дүйнөңдү иштеп атып деле толтура негативный ойлор бар, негативный блоктор бар, ишенимдер бар боло турган болсо, ал да сенин энергияңдын канча 90%-ин алып кое берет да. Ошол себептен дагы сен жакшы ийгиликтерге жете албайсың. Жетейин десең эле, жанагы эң мыкты машинанын майы жок сыяктуу алдыга жүрө албай отура бересиң. Потенциал бар, бирок сен алдыга жүрө албайсың. Бул подкастта сиздерге ар бир теманы кыскача айтып болушунча аракет кылып, бул маалыматтардын 99%-ин мен жашоонун акыйкаты курсунда айтамын. Ошол жашоонун акыйкатындагы кыздар ушул ар бир темадагы токтолуу аркылуу, ар бир теманы билип, ошол нерсенин акыйкатын түшүнүп, практика кылуу аркылуу өтө сонун результаттар болуп жатат. Бир күндө, 2 күндө кредиттери жабылып кетип аткандар, подаркаларды алып аткандар, машина алып аткандар, үй алып аткандар, саякаттарга чыгып аткандар өтө көп. Результаттарын көрсөңүздөр болот. Ошондуктан жашоонун акыйкаты жакында башталат. Курска келиңиздер, баасы болгону 5000 эле сом кыздар. Элестетиңиздер, 5000 эле сом. Сиздер 5000 сомго сиздер канчалаган баалуу билимдерди алып жатасыздар. Негизи меникиндей курстордо башка адамдар, коуч, психологдор 150-100 миң сомго берип жатышат. Мен болгону 5000 сомго берип жатамын. Себеби дегенде Кыргызстандагы бардык адамдар, эркеги дебей, аял дебей, бардык акыйкаттарды билсе деймин. Ошондуктан сиздер акыйкаттарды билип, духовный жактан дагы, материалдуу жактан дагы өскүңүздөр келе турган. Анда сөзсүз түрдө жашоонун акыйкаты курсуна келиңиздер. Буюрса жакында башталат. Толугураак маалымат 0702 21 27 92 номерине жазып, байланышып курска жазылыңыздар. Ал эми менин Instagram баракчама, Азиза Сымбат Instagram баракчама жазылууну дагы унутпаңыздар. Ушул подкасттан эң мыкты инсайт жазган, эң мыкты пикир билдирген адамды, жана ушул подкастты инсайттары менен бөлүшүп өзүнүн Instagram баракчасына мени белгилеген адамды, бир адамды, өзүмө жаккан комментарийин бир адамды тандап, жашоонун акыйкаты курсуна бекер жолдомо беремин кыздар. Ошондуктан активдүү катышып, ушул конкурска балким сиз бекер жолдомо утуп калышыңыздар мүмкүн. Ошондуктан баарыңыздарды бул конкурска катышууңуздарды сунуштаймын. Анда эмесе баарыңыздарга ассалому алейкум. Кийинки подкастта көрүшкөнчө.